Уламалардын айткан сөзү бар, эл оозунда айтылып келаткан сөз: акылдуу адамга ишара эле жетиштүү. Акылы жок адамга, баш иштебеген адамга мунара дагы жетишсиз дейт да. Ишара дегени мына даараткана каякта десең, мынтип эле коет: даараткана биякта. Акылдуу адамга ушунчалык эле насаат, ушундай кыска эле сөз өзү жетиштүү экен да. А акылсыз адамга мунара бар го, биздин минарет, мечиттин мунарасы төрт жакта турган. Мечит каякта, даараткана каякта десең, ошо мунараны алып келип алып деле бул жакта деп көрсөтсөң дагы, ал адамга баары бир жетишсиз да. Канча айтсаң дагы, айланайын, адам бол, бактылуу болосуң, дин менен жаша, бактылуу болосуң десең дагы, адам баласы түшүнбөйт. Эгерде Кудай Таалам акыл бербесе, аң сезим бербесе, бир жүрөгүндө ыйман нурун, бир жакшылыкты ага Алла Таала каалабаган болсо, ал адам чындыкты түшүнө албайт экен да. Бүгүнкү сиз менен биздин жума баяныбыздын темасы ошо окуучуларга байланыштуу: мектеп окуучулардын жашоосундагы зомбулуктардын болбосу, алардын адеп тарбияттуу, таалим тарбиятты туура алуусу туурасына байланыштуу сөздөр болмокчу. Эми, алхамдулилла, урматтуу туугандар, адам баласынын жашоосу биринчиден аманат. Биз дүйнөдө аманат жашоосундабыз. Өмүр өзүбүздүкү эмес, бир зат берген, Алла берген, ага жооп бергенге туура келет. Жаштык өзүбүздүкү эмес, Аллах Таала берген, ага жооп беребиз. Балдарыбыз, кыздарыбыз деле биздин алдыбызда аманат, бул өзүбүздүкү эмес. Аманатты берген зат бир күнү алат, аманатты берген зат Алла бир күнү алар туурасында сурак деле алат. Кандай кылдың, кызыңды кандай окуттуң, балдарыңды кандай тарбият кылдың, кайсыл жакта окуткансың, баардыгына жооп бере турган учур келет. Өзүбүздүн менчик нерсебиз эмес. Ошондой эле мугалимдердин алдындагы келген окуучулар дагы, балдар, кыздар, жаш, мындай бош идиштей болуп келген балдар, кыздар. Ал идишке кааласаңыз арак куйсаңыз болот, кааласаңыз сүт куйсаңыз болот, кааласаңыз бал куйсаңыз болот, кааласаңыз замзам куйсаңыз болот, жугунду куйсаңыз болот. Бош идиш сиздин алдыңызга Аллах Таала алып келип койду. Миңдеген балдар келип атат, миңдеген кыздар келип жатат. Ошол окуш үчүн, тарбияланыш үчүн, бүткүл дүйнө жүзүнө болгон көз карашыны куруш үчүн, ички дүйнөсүн оңдош үчүн, келечекке балким кыска эле убакыт эмес, түбөлүккө бир жашоо куруш үчүн сиз менен сиздин, мындайча айтканда, ролуңуз алардын жашоосунда келечекке болгон бир көпүрө катары болуп калып атат мугалимдердики. Ошондой эле андан дагы зарылыраак ата энелердики. Мурда дагы бир айткан элем, бир жолу көлгө барганыбызда, бир мектепте, ошол жерде бир аз суицид болуп кетип, өзүнө кол салып, ошол маселелер менен барганыбызда баяндама жасап атсак, балдардын милдети кандай, мугалимдердин алдында кандай адепте болуш керек ислам дининде, ошолорду айтып атсак, анан ошол жерден бир мугалим ыйлап ийди да, бир эжеке ыйлап, суроо берип атып ыйлап берип, толкунданып. Анан ошол суроосунун натыйжасында айтат: бүгүнкү күндөгү жаштар бизди урматтабайт, бүгүнкү күндөгү жаштар, окуучулар, мектеп болсун, жогорку окуу жайлар болсун, кандай окуу болсо дагы, бирок урмат деген нерсе калган эмес. Улууну урматтоо, кичини ыззаттоо, адеп ахлак, кулк мүнөз, илимге болгон умтулуу, адеби калбай калып баратат, эмне кылсак болот деген суроону койду да. Анан мен анын жообунда айттым: эми, урматтуу эжекейлер, урматтуу агайлар, бул силердин айыбыңар эмес. Эми кандайдыр бир деңгээлде жоопкерчилик бар, бирок түп тамырына караганда бул силердин айыбыңар эмес, бул айып ата энесинен кеткен айып. Үйдөгү тарбияттан улам ошондой балдар тарбияланып чыгып келатат. Себеби Азирети Али радиаллаху анху айткандай: үч нерсе бар, ата энелер өздөрүнүн балдарына калтыра турган эң жакшы мурастардан үчөө бар дейт да. Кээде бир адам, мисалы, дүйнөдөн өтүп кетти, баласына чоң бир заводдор калды, фабрикалар калды, мекемелер калды, байлык калды, үй калды, унаа калды, туурабы? Кандай жакшы мурас калтырып кетти деп айтабыз да. Бирок Азирети Али, пайгамбарыбыздын тарбиятын алган киши, биринчи болуп исламды кабыл кылган киши, 10 жашар болчу исламды кабыл кылганда, ошондон баштап динге кызмат кылган, толук баардык пайгамбарыбыз менен сапарларда пайгамбарыбыз менен чогуу жүргөн адам Азирети Али разиаллаху анху айтып атат: ата энелер өздөрүнүн балдарына калтыра турган мурастардын эң жакшысынан үчөөсү бар дейт. Биринчиси кайсыл? Ал санаул хасан, жакшы мактоо таштап кеткен болсо, өзүнүн балдарына, өзүнүн кыздарына жакшы статус калтырса, жанагы палан алдамчынын, кидальщиктин баласы эле, палан аялдын кызы эле, паландын келини эле, алкаштын баласы эле деген сөзгө калтырбастан, өзүнүн кийинки урпактарына, балдарына, неберелерине, кыздарына. Жакшы статус таштап кеткен болсо, бул биринчи эң жакшы мурастардын катарына кошулат дейт. Экинчи эң жакшы мурастардан бул ал адабу салих, жакшы адепти үйрөтүп кеткен болсо. Адеп, урматтуу тууган, бул өтө баалуу нерсе болуп саналат. Адеп бул баа жеткис нерсе. Адепке байланыштуу сыпаттар китептен алынбайт, баяндан тилден тилге өтпөйт. Бул адеп адептүүлөр менен жүрүп гана калыптана турган, үйрөнө турган, жашоого алып келе турган бир бул баалуулук. Ата энеси кандай адепте болгон болсо, кандай көз карашта болсо, улууларды кандай урматтаса же урматтабаса, уяттуу болсо же уятсыз болсо, абийирдүү болсо же абийирсиз болсо, патриот болсо же патриот болбосо, дүйнө парас болсо, алчный болсо же дүйнөгө болгон көз карашы алыс, өзүнүн жашоо максатын түшүнгөн адам болсо, кандай сыпатта, алдамчы, жалганчыбы, ошол сыпатта баласы эле анын көчүрмөсү, ксерокопиясы болуп, баласы деле, кызы деле ошондой эле негизде адепке калыптанып чоңоет да. Урматтуу туугандар, биздин адебибиз эң жакшы мурас балдарга калтырган. Кээ бир балдарды көрөсүң, машалла, карап суктанасың да. Өзүңдүн теңдешиң, мектепте окуган, университеттерде чогуу окуган, өзүңүздүн эле ошо теңдеш болуп жүргөндөр же кесиптешиңиз, же болбосо кошунаңыз, ушундай балдар бар. Карасаң, өтө аракетчил, жалкоочулук деген сыпаты жок, адилеттүү, эмне сүйлөсө, эмне чечим чыгарса, адилеттүүлүк табиятына калыптанып калган. Сүйлөсө чынчыл, убадасына бекем, так, таза, маданияттуу. Кандай карап туруп суктанасың да, ушундай адам болсом кана эле депчи. Бул каяктан алды мындай баалуулукту? Окуп, китептен алып алдыбы же базардан сатып алдыбы? Ата энесинен улам буга мурас болуп өткөн эң чоң баалуулук эле бул адеп ахлактуулукчу. Эң жакшы мурастар бул адеп. Адепти ата энени карап туруп балдар калыптанат экен да. А бизде ушундай болуп калган, биз тарбияттан өзүбүздүн колубузду жууп койгонбуз. Кичинекей кезинен эле, мисалы, бир аз эле башыбызды ооруп баштаса, балдарыбыз менен көңүл ачканды, балдарыбыздын көңүлүн көтөрүп, келечектеги тарбиятына бир жол салганды каалабайбыз да. Дароо эле өзүбүздүн ишибизди кылыш керек, бизге дүйнө керек, эс алуу керек, тамак керек, оюн керек. Аларга эмне, телефонду карматып коебуз да, мен мону чукуй бер деп отургузуп коебуз. Көңүл бурмай жок. Өзүбүз ага жада калса, уламалар башында оюнчуктар чыкканда дагы ушу оюнчук деле жакшы эмес деп айтып чыккан. Себеп дегенде, ата эне менен, адам менен ойнобостон, башка нерсе менен алектенип калып атат балдар депчи. Адамдын тарбиятын албастан, башка нерселердин, жасалган нерселердин тарбиятын, ошондой дүйнө менен чоңоюп калып атат. Мындай жакшы эмес, адамдардын, чоңдордун тарбиятын алсын деп айтышкан. А биз тарбияттан үзүп коюп атабыз. Биздин башка бир мектепке бериштин кажети жок, бузуш үчүн өзгөчө бир окуу жайларга тапшыртыштын кажети жок. Болгону мынакей телефондо, ушунун ичинде баардык окуу жай болуп атат. Алар үчүн буза турган, уятсыздык кыла турган, өзүнүн оюн бербей, билгенин кылып, бүткүл пайгамбарлардын оозунан айтылынган сөз, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат, бүткүл пайгамбарлардын оозунан айтылынган сөз болгон. Канча пайгамбар келсе, өзүнүн коомуна насаат айтып атып айткан: «Иза лам тастахи фаснаа бима ши'та». Качанда сен уялбасаң, уятың жок болсо, абийир, намыс деген жок болсо, билгениңди кыла бергин. Бүткүл пайгамбарлар муну айтып келген экен да. Уяттуулук дүйнө жана акыреттин бактылуулугунун негизги булагы болуп саналат. Адам уялбаса, уяттуулугу жок болсо, ал кыяматта туруштан деле уялбайт. Эгер уяттуулук сыпат болсо, ойлонот: эй, Алланын алдында кантип турам кыяматта, ушунча элдин алдында шермендем чыкпайбы? Азыр го жашырып коюп атам. Көбүнчө жаштар, жаштарда, мисалы, негизги ыймандын эки канаты болуш керек. Бир канат такыбачылык, бир канат Алланын рахматынан болгон үмүт. Коркобуз: Алла күнөөмдүн кесепетинен мени азаптап койбосун. Кабырда азап бар, сиз 100% андан азап болуп калган жериңиз жок, азап бар. Кыяматтын кыйынчылыгы, кордугу бар, тозоктун азабы бар, сираттан кулап кетүү деген бар, толтура азаптар бар. Ошондон болгон коркунуч жүрөктө ыймандын бир бөлүгүн ушу ээлеп туруш керек, коркуп жашаш керек. Экинчи бөлүгү Аллахтын эбегейсиз, чексиз болгон, түбөлүктүү болгон мээриминен дайыма үмүткөр болуп дагы жашаш керекпиз. Алла өтө мээримдүү зат, кечирүүчү зат. Алла сөзсүз менин күнөөмдү кечирет. Алла мени өз рахматына, мээримине алат, мени Аллах Таала бейиштин төрүнө киргизет, мага жакшы мамиле кылат деген үмүт деле болуу керек. Бирок аалымдарыбыз айтат: жаш кезинде коркуу канаты көбүрөөк иштесин, улгайып, картайып, өлүмдүн эшигине такылдатып калган учурда, өлүм белгилери келип калып, бели бекчейип, колдон күчү кетип калган учурда, анда Алланын мээриминен үмүтү көбөйүп баштасын дейт. Себеби Алла пенде менен кандай күмөндө болсо, ошондой мамиле кылат. Үмүтү көбүрөөк болсун, Аллах Тааладан рахматына, мээриминен үмүтүнү көбүрөөк койсун. А жаштыкта көбүрөөк коркунуч болуш керек. Шайтандын азгыруусу кандай? Кээде уятсыздык менен алектенесиз, караңгылыктын пердеси менен жашынып алып, эч ким көрбөйт деп алып, кээде туура эмес нерселерди кыласыз, уятсыздыкты менен алектенесиз, күнөө иштер менен алектенесиз. Бирок Аллах Тааланын Саттар деген сыпаты бар. Аллах Таала жашырып коючу зат, жашырып коет, өзүнүн мээримдүүлүгү менен жашырып коет. Болбосо эгерде айыбыбызды ачык кылып койгондо, бир экран болуп, ошо менен сиз кимсиз, кандай күнөө кылгансыз көрүнүп турганда, бул жерде бири бирибиз менен учурашпайт элек, бири бирибиз менен сүйлөшпөйт элек. Койчу, айнанайын, молдеке, аман эле болчу сен деп туруп эле артты карап кетип калат элек, эгерде ким экенибиз билинип, ачылып калгандачы. Алла Таала ошондой экен, жашырып койгон. Ичиңде душмандык кылып алып сүйлөшүп атасың, көрө албастык менен сүйлөшүп атасың, бирок Аллах Таала жашырып койгон ал нерсеничи. Пенденин Алланын жашыруусу биринчи Алланын рахматы, мээрими болот. Мээримдүүлүгү менен Аллах Таала ошону жашырып коет. Бирок адам ошо менен азгырылып калбаш керек. А болду, жашырылып калат экен, боло берет экен, күнөө кылса боло берет экен, күнөө кылса боло берет экен деп, эгерде кайра кайра, кайра кайра ошол күнөөнү кыла берсеңиз, Алланын мээримдүү болгон жашыруу пердеси азап болгон жашыруу пердесине айланып калат. Алланын планы түзүлүп аткан болот, истидрач деп коет. Ошондой күнөөгө калыптанып каласыз, ошол күнөөнү кылып атып, ошол күнөөнүн үстүндө жаныңыз чыгып кетет. Иннамал амалу бил хаватим, амалдар акырына карап эске алынат. Адам баласы ушундай бейишке бара турган иштерди кылып жүрүп, бир кадам калды, мына бейишке барат дегенде, тозокко алып бара турган иш кылып коюп, тозокко чечим чыгып кетет дейт. Тозокко бара турган иштерди кылып жүрүп, бир кадам тозокко түшүүсүнө калганда, өмүрүнүн акырында жакшы иштерди кылып, тооба кылып, Кудайга кайтып, намаз окуп, Аллага жалынып жалбарып, өзүнүн тообасына кайтып, ал бейишке кирип кетет дейт. Амалдын, жашообуздун акырысынын жаман болуп калуусуна чоң себептерден жалгыздыкта, эл көрбөгөндө күнөө менен алектенүү адамдын акыркы өмүрүндө күнөөгө баруусуна себеп болуп калат. Ошонусу истидрач деп коет муну. Ошондуктан, урматтуу жаштар, урматтуу мусулман бир туугандар, сиз менен биз жашообузда алып аткан окуубузда таалим тарбиятты туура алууну кааласак, ошол алган билимибиз, ошол алган илимибиз эгерде бир нурлуу, бир пайдалуу болууну каалай турган болсок, анда жашообуздан күнөөдөн алыс бололу да. Иттакулла юаллимукумулла. Куранда Алла айтат: Алладан корккула, такыба болгула, күнөөдөн коркуп жашагыла, зулумдук кылбагыла, зомбулук кылбагыла, уятсыздык менен алектенбегиле, бирөөнүн акысын жебегиле, өзүңөрдү кыйрата турган иштерге салбагыла. Алладан коркуп жашагыла. Юаллимукумуллах, илимди Аллах Таала берет. Валлаху бикулли шайин алим. Аллах Таала ар бир нерсени терең, толугу менен билип турган зат. Кайсыл жерде эмне кылып жүрөсүз, ата энеңизге айтпастан, окуучуга көрсөтпөстөн, мектептин аркасынан өтүп алып, эмне кылыктарды кылып атасыз, Аллах Таала ар бир көзүңдүн кыймылдаганы, жүрөгүңдүн сыры, колуңдун кыймылдаганы, ар бир нерсени Аллах Таала көрүп турат, билип турат, унутуп калбайт. Ал Алла бүткүл ааламдын падышасы. Кыяматта жада калса дене мүчөңүздүн өзүн, ошол жерди, ошол убакытты, периштелерди, миллиондогон күбөлөрдү алып келип, бетиңизге коюп коет. Алдыңызда китебиңиз жазылган болот. Ал китепте ар бир демиңизге чейин жазылган болот. Эмне дем алгансыз, канча жолу, эмне максатта дем алгансыз. Валлаху бикулли шайин алим. Аллах Таала ар бир нерсени билүүчү зат. Бул ыйман жүрөктө отура турган болсо, мына адамдын жашоосунун оңолуусу. Видеокамера менен адам жашоосу оңолуп кетпейт. Көрүп атат деп туруп кылбай коюшуңуз мүмкүн, бирок ички дүйнөңүздө башка нерсе турат. Ал көрбөгөндө каалаганыңызды кыласыз, ата энеңиз көрбөгөндө каалаганды кыласыз, окуучуларыңыз көрбөгөндө каалаганды кыласыз. Бирок качан Аллах көрүп турат деген сезим келсе, Алланын видеокамерасы баардык жерде иштейт, эч качан өчүп калбайт, жашырынып кала албайсыз. Кутулуп кала албайсыз. Каякта жүрбөңүз, Алла сиз менен биргеликте көрөт, билет, угат. Алла сыпаты менен баардык жерде. Сондуктан, урматтуу туугандар, жүрөгүбүзгө Алладан болгон коркунучту алып келели. Алланын азаматтуулугуну биринчи өзүбүздүн жүрөккө алып келели, анан үйдөгүлөргө, балдарыбызга, кыздарыбызга, окуучуларыбызга да ошондой сезимди куралы. Ыйман келбей турган болсо, ал канча дипломдордун ээси, жашообузда эле канча үчтөн, төрттөн диплом ээлерин көрүп атабыз, кылган иштерин көрүп алып, шайтан деле андай нерсени кылбайт дейсиң да. Алладан коркпосо, адам ички дүйнөсүнү таза тааныбай турган болсо, канча окуса да, канча аракет кылса дагы, натыйжасы жамандык менен бүтүп калат. Ошондуктан, иншалла, баарыбыз, урматтуу туугандар, биринчиден өзүмдү, экинчиден сиздерди, иншалла, Аллах Тааладан коркууга чакырабыз. Аллах Таала менен мамилебизди баарыбыз дурустайлы, балдарыбызга туура тарбият бергенге Алла мүмкүнчүлүк берсин. Субхана раббика раббил иззати амма ясифун, саламун алал мурсалин, валхамдулиллахи раббил аламин. Бирахмат.